Таш Булак айыл өкмөтүнүн депутаты Майрамкан Алтыбаева, Сузак районуна караштуу Октябрдын 40 жылдыгы атындагы мектептин мугалими Хапиза Абдуллаеваны Түркияга кулчулукка кыз сатканда айыптоодо. Бул тууралуу ал өзүнүн Фейсбук баракчасына бөлүшүп, тиешелүү органдар чара көрүшүн талап кылган. Хапиза Абдуллаева 2018-жылы ошол Сузак районунун тургунунун бир кызын, Шахноза деген кызды сатып берет. 98-жылкы кыз экен. Аны сатып бергенден кийин ал кыз Туркияга кетип, 3 жыл бейдарек жок болуп калат. Кийин ал кыздын ата энесине кабар бейдарек болуп калгандан кийин, ошол бала кыздын сүйлөшүп жүргөн жигити бар болгон болот, ошо Данияр аттуу жигит болот. Ошол бала анан кийин барып, ошо Хапиза менен урушат, сен эмне үчүн сатып бересиң депчи. Сатып бересиң дегенден кийин ал эми кандай ортодо эмне талаш болгону белгисиз, бирок ошо кыздын ата энесине барып айтат, ушундай кызыңызды сатып берген, мындай мындай дегенден кийин, ал кыздын апасы келип, анан Сузак райондук ички иштер бөлүмүнө арыз менен кайрылат. Кандай ойлор келет? Кызым, мен деле энемин да, менин деле кызым бар, башкасынын деле кызы бар. Ал мугалим болсо, канча канча деген кыздарды көрөт. Кыздардын биз бирини билип калыппыз, может быть, канча саткандыр, аны биз так билбейбиз да. Кыз, баягы кыздын мен сөзүн уктум да, интернеттенчи сөзүн укуп туруп, өзүмө кызымды коюп көрдүм баягынын ордуначы, башка кыздарды коюп көрдүм. Энди анда выжданга деле туура келбейт да. Алчы депутат болуп алыптыр, тем более кандай Кыргызстанга ошол депутат болобу? Жогорудагы маалыматтарды тактоо үчүн окуянын жабырлануучусуна байланышууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Учурда Шахзада Мойдунова Түркиянын Анкара шаарында жашап жатканы гана айтылды. Ал эми күнөөлөнүп жаткан Хапиза Абдуллаева өзүнө коюлуп жаткан айыптардын баарын четке какты, мунун баарын саясий оюн деп сыпаттады. Майрам yozib, доверенный лицо алып, мени yozib, bular meni chaqirishdi. Chaqirib, shu ishingni to'xtatamiz, agar Toyxo'jani, G'iyazov Toyxo'jani saylab bersang, shu ishing to'xtaydi, men заявление ni qaytib olaman sendan, dedi. Men aytdim, yo'q, men nimani saylamayman, men Nurbekni saylayman desam, men u bo'yicha qo'lga tusholmaysan, lekin internetga chiqarma, bu yolg'on ish, agar rost bo'lganda meni РОВД da ishim ko'rildi, дело yopildi, hech qanday доказательство topisha olmadi, hech qanday nima yo'q. Сразу эле интернеттен көргөн эле эжекеге, өзүнө жеке байланыштым. Ой, эмне болуп кетти, бияктан мындай маалымат десем, эжеке, ишенбей эле коюңуз, жалган жала, бирок ушундай багытта кетти деп өзү түшүндүрдү. Өзү менен жеке эртеси күнү мектепке чакырып алып, дагы кабинетте өтө сүйлөштүк, айтты бүт кандай болгон, эмне болгон деген. Эми мага айтканы боюнча мен, кандай десем, ишенбедим. Чындыгында туура эле бул ал кызга жардам берем деген ой максатта Турцияга учургандыгым анык деп атат бирок. Бул иш боюнча Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгына Шахзада Мойдунованын апасы тарабынан арыз келип түшкөн. Анда Хапиза Абдуллаева кызын кулчулукка сатып жибергендиги жазылган. Бирок көп өтпөй тосмо арыз менен тергөө иши кайрадан токтотулган. Бул арызда Сузак райондук иштер бөлүмү кылмыштардын жана жоруктардын бириктүү реестрине Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 171-беренесинин негизинде, тактап айтканда, кишилерди соода кылуу беренеси менен сотко чейинки өндүрүш иши ачылып, тергөө иштери башталган. Тергөөнүн жүрүшүндө арыз эки жолу жазылган. Биринчи токтотуп берүүнү суранган, анан кайра дагы арыз жазган экен. Эми дагы болсо ошол акыркы жазган арызынын дагы ишин токтотуп берүү боюнча, эч кимге арыз доосу жоктугу боюнча билдирип, дагы келип тосмо арыз жазып берген. Бирок учурда ишти кыскартып, токтотуп койгондон мурун дагы толук кандуу иликтеп, туура юридикалык баа берүү боюнча азыр учурда ошол иш чаралар каралып жатат. Белгилей кетсек, Регион телеканалы материалды атайын арыздын негизинде тартып, эфирге чыгарды. Эгерде бул маселеге байланыштуу кошумча тараптардын пикирлери болсо, биздин чыгармачыл топ эфир ажыратууга даяр. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион.